Түндүк мамлекеттик ишканасы жарандарды бирдиктүү идентификациялоо тутумун ЕСИни иштеп чыккан. ЕСИ деген эмне? Шарттуу түрдө бул тутумду өлкөнүн жаранынын санариптик паспорту деп атасак болот. ЕСИни иштетүү биздин жарандарга мамлекеттик кызматтарды электрондук форматта бирдиктүү каттоо баракча аркылуу алууга мүмкүндүк берет. Тутумдун маанилүү артыкчылыгы: жаран бирдиктүү каттоо баракчага ээ болот. Анын негизинде ар бир мамлекеттик порталда өзүнчө каттоо зарылдыгы жокко чыгат жана паролдорду жоготуп алуу тобокелдиги кыскарат. Ал үчүн ЕСИден бир жолку каттоодон өтүү керек. Аны 2017-жылдын үлгүсүндөгү ID картанын жардамы менен жүзөгө ашырууга болот. Ал картанын чибинде электрондук кол тамга бар. Андан тышкары калкты тейлөө борборлорунан бекер алууга мүмкүн болгон булуттук электрондук кол тамга аркылуу каттоодон өтүүгө болот. Жарандарды бирдиктүү идентификациялоо тутуму бул санариптик форматтагы бардык мамлекеттик кызмат көрсөтүүлөргө жеткиликтүү болуу. Толук маалымат wiki.түндүк.kg дарегинде.